Вот, Андрюха, видишь, как мы отогреваем трубы и котлоагрегат. Если взять Белоруссию, город Руденск, да, с населением 2,5 миллиона человек, то было потрачено 260 миллионов долларов. Если взять Таджикистан, Душанбе, 349 миллионов, но я вот здесь вот подчеркну, 600 мегаватт. Вот я вижу здесь зампредседателя СНБ, ККНБ сидит, да. Скажите, пожалуйста, ТЭЦ – это объект стратегического значения национального масштаба или нет? Спасибо. А почему рулят китайцы? Атамбаев салтанатты түрдө ТЭЦтин курулушу бүттү. Мына Кудай буйрса бизде кепилдик бар. Жылуусуз калбайбыз. Жылуусуз калбайбыз деген кепилдиктер айтылган болчу. Анан 386 миллион доллар кайда кеткенин иликтейбиз дейт. Бүттү деп кое бер. Бул маселе иликтенбейт деп коюш. А 380 миллион долларды жумшап, аны кабыл алган, тендер өткөн, курган. Бул боюнча эмне үчүн иш болгон? Эгерде Өнөрбек Ширкеевичтин макулдугу жок, түрмөлөрдү кайтаруу жетекчилиги өздөрүнөн өздөрү алып туруп орнотуп таштай турган болсо, бул биринчи кезекте адамдын укугун бузуу. Бар күйүп кеткенге караганда бир аз болсо да алып калдык. Анан көбүнүкү эле күйүп кетти.